Бүгүнкү күндө Бишкек шаарына баардыгы көчүп келечет. Эмне үчүн? Бишкек шаарга көчүп келип, бул жерде шарттары бар. Суусу бар, свети бар, жолу бар, транспорты бар. Мына ошого карата мына шаарга, Бишкек шаарга көчүп келечет. Эгерде мындай жүрө берсе, биздин Бишкек шаарыбыз кийин ушул региондон келген элдерибиз, тургундарыбыз батпай калат Бишкек шаарына. Ошондуктан биз ушу аймактарды көтөрөлүк, аймактарды өстүрөлүк, аймактарга шарттар түзөлүк. Ушу Бишкекке келе бербей, ушул аймактарда алар жашасын дагы, ушу аймактарда турмушун курсун. Бул эмне кылыш керек? Биз ар бир айылдарда болобу, же ушу айылга жакын шаарларды өнүктүрүш керекпиз. Ал жерден жакшынакай мекемелерди куруш керекпиз, завод, фабрикаларды куруш керекпиз. Ал жерге жакшынакай оорукана түзүп бериш керекпиз. Оорукананын ичинде жакшынакай заманбап оборудованиялар болуш керек. Анткени азыр бүгүнкү күндө кандай болуп атат? Биздин жараныбыз эгерде ооруп калса, дароо эле Бишкекке кетип атат. Тиги аймактагы больницаларга ишенбей калды, анткени ал жерде тиги оборудованиялар жок. Ошондуктан бүт баары Бишкекке кетип атышат. Ошондуктан биз аймактарды өстүрмөйүнчө биз жалпы Кыргызстанды өстүрө албайбыз. Биздин Бишкек бир эле шаарыбыз Кыргызстанды бүтүндөй экономикасындагы, элдердин экономикасындагы өстүрө албайт. Ошон үчүн биз аймактарды көтөрүш керекпиз. Бул айыл чарба багытындагы МТСтерди жакшы ушул шаарда түзүп бериш керекпиз. Биз ал жерде жакшы жогорку окуу жайларды уюштуруп бериш керекпиз. Ушул студенттерге биз шарттар түзүп бериш керекпиз. Кандай шарттар? Бул общежитиясын куруп бериш керекпиз. Аларга окуганга шарт түзүп бериш керекпиз. Ошондой эгерде биз аймактарга ушундай ар бир багыттагы шарттар түзүп берсек, ошондо биз Бишкек шаарыбызды сактап калабыз. Бишкек шаарын сактап калабыз дагы, аймактарды ушинтип өстүрө алабыз. Бишкек шаарын сактап, аймактарды өстүрүп, ушуну жалпы биз Кыргызстанды көтөрө алабыз деп ишенем да ошого. Бүгүнкү күндө биздин айыл чарба багытындагы жумуштарыбыз бул дыйканга арналган. Дыйканга жумушу жеңилирээк болсун, шарттар түзүп берели деп мына ошого иштерди аткарып келатабыз. Ага чейин эмне болчу? Ага чейин биз дыйканга жөн эле трактор берип коет элек лизинг аркылуу. Кийин ага шаймандар эч кандай берилген жок. Трактор алгандан кийин ал кымбат техника. Кымбат техниканы аны тезирээк акташ үчүн аны иштетиш керек. Техниканы иштетиш үчүн ага шаймандар керек. Ошентип дыйкан өзүнүн техникасын баягы актай албай, кредитин төлөй албай, ушинтип кыйналып калчу. Биз мына МТСтерди куруп, машина тракторный станцияларды. Ушу машина тракторный станцияда бүт нерсеси бар, шаймандары. Бул айдоодон баштап тиги комбайн жиного чейин комбайн бизде мына уюштуруп бердик. Бул дыйканга аябай жакшы шарт түзүп бердик. Ал дароо эле келип, мына менин жерим бар, менин жеримди иштетип бергиле, мен акчасын төлөп берем. Биз айтабыз, ага сиз арзан баада бизге кызматын төлөп коюңуз, биз ушу айдоодон баштап биз сизге себип беребиз деп. Мына дыйканга дагы арзан, дыйканга дагы шарт түзүп бердик. Өзүнүн кредитин дагы төлөбөйт, бирок кызматын төлөп берди дагы, өзүнүн жерин иштетип алды. Биз бул жерде айтканыбыз, биз сизге бекер үрөн же бекер техника берген жерибиз жок. Биз сиз менен чогуу иштешип, жакшы бир нерсеге, бир мындай жеңишке жетелик деген, пайда табыңыз деген ойдобуз да ушул жерден. Мына ушун менен биз эки нерсеге жетиштик. Биринчиси, биз шарт түзүп бердик дыйканга. Экинчиси, биз ошол дыйканга биз үмүт жаратып бердик. Дыйкан азыр ошол жерди мен иштетейин, ушул жерде мен пайда көрөйүн, мен ушул пайдадан көрүп, анан кийин мен өзүмдүн үй бүлөмдү багайын деп, мына уже анын үмүтү пайда болуп калды. Мына ошол менен биз бул жерден мындай ойготтук дыйканды. Бизде мындай бир принцип бар. Эгерде идея көтөрүлсө, ошол идея демилге менен көтөрүш керекпиз. Кийин анан жыйынтык болуш керек.
эгерде идея көтөрүлүп анан жыйынтыгы чыкпай калса, бул эч кандай мындай бир жемиштүү иш болбойт да. Ошондуктан кандай идея болбосун, кандай демилге болбосун, ошонун жыйынтыгын биз көрүшөкпүз. Бул кимге жакшы? Бул элге өзүнө жакшы. Мына мисалы таза суу боюнча айтып кетейин. Таза суу боюнча биз жөнөкөй эле айыл ошо өздөрү инициатива көтөрүп, демилгени көтөрүшүп, биз ушу таза суу өзүбүз айылда уюштурайлык. Бирок биздин акчабыз жетпей атат. Биз өзүбүз акчабызды топтодук, бирок биздин ушул аягына чейин жетпей калышы мүмкүн. Мына бизге кайрылды дагы биз ушул инициативаны көтөрүп, колдоп, анан кийин ушу жыйынтыгына чейин чыгардык. Биз жардам бердик дагы, анан кийин ушу таза суусун алар өздөрү жумуштарды аткарып, жыйынтыгын чыгарышты. Мына жакында биз Ак Башат айылында биз болдук. Мына ушундай алар демилге көтөрдү. Биз ушу демилгени биз колдоп бердик, жыйынтыкка чыктык. Азыр мына Ак Башат айылында суусу бар. Аны биз өзүбүз ошол демилгени, жыйынтыкты дагы текшерип турдук. Мына ошондой биз текшерип, алардын элин ойготуп, элди ойготкондон кийин мына сиздер буну суу ичесиңер. Буну мен ичпейм. Буну сиздер өзүңөрдүн балдарыңар ичет, ата энеңер ичет, чоң атаңар ичет. Мына ошону сиздер өзүңөргө жасап атасыңар деп, ошол демилгени биз көзөмөлдөп аягына чейин чыгардык. Биз буну кылганыбыз бул жалпы Кыргызстанга биз көрсөтөлү деп атабыз. Мамлекет тарабынан каржыланат деп турбастан, сиздер дагы аракет кылгыла. Мен ойлойм, бизде жакшы адамдар көп, жакшы инсандар көп, ишкерлер көп. Ошол демилгени сиздер көтөрсөңөр, жакшы ишкерлер дагы колдоп кетет деп ишенем да. Эми бул жерден туура азыркы заманда биз 23 жыл болду биз союз ыдырагандан кийин. Бизге азыр эч ким жасап бербейт. Өзүбүз иштесек, мына ушундай жакшы жыйынтыктарга жетишебиз деген ойдомун. Эми биз бардыгыбыз билебиз, экономиканы көтөрмөйүнчө Кыргызстанда биз эч качан башка тармакты дагы өнүктүрө албайбыз. Экономикабыз күчтүү болсо, биздин билимибиз дагы сапаты жогорулайт. Экономикасы көтөрүлсө, биздин саламатты сактоо дагы жогорулайт. Маданиятыбыз, спорт жагыбыз дагы көтөрүлөт да. Ошондуктан эң негизги биздин оюбуз, биздин аракеттерибиз бул жалпы Кыргызстандын экономикасын көтөрүү. Ошондон биз айттык, 61 деген программаны түздүк. 61 программаны деген биз аткарабыз деген ойдобуз. Эмне үчүн 61 дегенибиз, ушул баягы биздин 61 деген бул ар дайыма бир жаңы жумуш орун түзүлсүн, жаңы бир мекеме түзүлсүн, жаңы бир жакшылыктар болсун, жаңы бир жаңыча ийгиликтер болсун деген ушу бир ар дайым бирдин аркасынан бир уланып кете берсин деген мына ушу 61. 61 бул деген экономикалык программа, бул 61 мекеме ишкана куруу деген программабыз. 61 мекеме ишкананын куруу бул кандай десем, бул МТСтер кирет ал жерге, бул заводдор кирет ал жерге, бул чакан кичинекей балким цехтер болуп калышы мүмкүн. Бул ушул баардыгы ушул экономикага багытталган, кайсы жерде бул жумуш орун, кайсы ушул мекемеден салык төлөөчү орган болуп калса, мына ошондон бул 61ге кирет. Азыр 61дин ичинде биз мына 15 мекемени биз жараттык. Бул деген 11 МТСти курдук, 4 заводду курдук. Азыр бүгүнкү күндө дагы бизде азыр 2 завод курулуп келатат. Бул деген ушул 61 программанын ичинде. 61 эгерде биз эсептесек, мындай орто эсептен, эгерде 100 адам ушул ар бир мекемеде иштесе, 6100 адам жумуш орун менен камсыз болот экен. 6100 адам башка чет мамлекетке кетпей калат экен. 6100 үй бүлөнүн баласы же кызы өзүнүн атасын, өзүнүн апасын көрөт өзүнүн үйүндө. Бул жашоого бир жолу эле келет экенбиз. Өзүң жашооң, өзүң ден соолугуң өзүңдүн колуңда да. Бирок бизде кайра эле баягы шартка жараша атат. Айылдарда шарты жок орукчан адамдар аябай көп. Статистиканы карасаң, бүт эле биздин айылдагы тургундар орукчан болуп келатат.
жүрөк кан тамыр оору боюнча, онкологиянын оорулары боюнча, бөйрөк, ушул оорулар аябай көбөйүп кетип атат да. Бул деген биздин саламат сактоо багытындагы саясатыбыз өтө начар дегенди айткым келет. Анткени биз баланын төрөлгөндөн баштап биз аны көзөмөлгө албай келебиз. Көзөмөлгө албай келип, анан кийин биздин балабыз, жигитибиз, мисалы кыздарыбыз 30-35-40 жаштагы оорукчан болуп кетет. Профилактика, алдын алуу жумуштар эч кандай аткарылбай келе жатат да. Мына ушинтип биз бүгүнкү жыйынтыкта биз көп оорукчан адамдарды көрүп атабыз. Бир жылда биз мына статистиканы карап чыктык. 1 миллион адам ооруп чыгат экен. 500 миң адам биринчи жолу ооруйт экен. Мына бул профилактикасы жок. Бул чоң цифра. Ошондуктан ушул баягы биз дарыгер топторду түзүп, ушуна региондорду кыдырып келе жатабыз. Региондорду кыдырып, региондордун баягы айылдарга больницада ушул врачтар келип, анан кийин ошо тургундарды текшерип чыгат. Биз аларга алдын алуу, сиздин ооруңуз мындай экен, сизге мындай дары ичиш керек экен деп биз аларга диагностика жана назначение кылып берип атабыз да. Ошондук менен алар өзүн дагы аракет жасап атат да. Ошо менен биз баягы мындай 2 жылдан бери иштеп келе жатабыз. 2 жылдан бери иштеп келип биз азыр байкап калдык. Башкалар дагы ушул биздин иш чарабызды көрүп, үлгү катары көрүшүп, ошону азыр алар дагы иштерди жасап атышат да. Бул жакшы. Мен апамды кичинекейимде жоготуп, оорудан көз жумган, ошондо больницада көз жумган да. Ошондо мен азыр ушул жашка толуп мындай бир мындай ишке жара турган мезгилим. Ошондо мен өзүмө сөз бердим да. Ар бир ушул 44 район бар экен, 44 больницада бир бөлмөнү ушундай жакшынакай заманбап, жакшынакай эмелектер менен бир шарттар түзүп берсек, ушул бөлмөдө биздин апабыз, биздин энебиз, биздин эжебиз ошол жакшы шарттарда жатып, өзүнүн ден соолугун чыңдап, ошол жакшынакай ден соолугу жакшы болуп, өмүрү узун болсун деген ниетте иштерди аткарып келатабыз. Бала мектепте окуп атып, ал азыр ушул китепте эмне жазылган болсо ошону эле үйрөнүп келатат. Бирок мектеп бүткөндөн кийин кийинки анын жашоосу башка нукта, башка багытта кетип калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул мектептен буну үйрөтүш керек. Кесипти тандаш керек. Кайсы кесип боюнча сен окуйсуң, сен келечекте ким болосуң деп мына ошого биз үйрөтүш керекпиз. Мына мен мисалы өзүм баламды дагы мындай практикалык катары өзүм дагы көрөйүн деп, мына 2 баламды бир каникулга барбайсыңар, аларга бир ферма уюштуруп берип, ошо 2 айдын ичинде сен ушул ферманын ишин жүргүзөсүңөр. Мына 2 айдын ичинде өзүнүн ишин жүргүзүштү эле. Азыр чоң балам менин айыл чарба багытындагы адис болом деп, агроном болом деп өзү да түшүнүп калды. Мурда сурасаң, ал өзү да билбейм деп жүрчү да. Билбейм. Мен кайсы жака окууга баргым келет, кайсы жерде окуйсуң, ким болосуң десең деле билбейм деп жүрчү. Бул жерде мына азыр биз ага жолун көрсөтүп койдук. Сен кимсиң? Сен кайсы жактан жакшылап тажрыйба ала аласың? Мына ушундай жолдун көрсөтүп койдук. Бул мектепте дагы ушундай тажрыйбаны киргизиш керекпиз. Биз аймактарды көтөрөбүз, биз аймактарды өнүктүрөбүз. Ушул багыттын алкагында ошол спорт жакты дагы биз аябай мындай көңүл буруп атабыз. Мисалы шаардыктарда кинотеатр бар, театр бар, концерттер ар күнү бар. Айылдыктарда андай жок. Айылда азыр концерти жок. Спектакль келбейт, кино келбейт. Ошол менен биз ушуну көрүп, жок дегенде ушул жаштарга биз спортзал имараттарды оңдогонго, түзөткөнгө мындай бир шарт түзүп берели. Ошол спортзалда ал мейли ал чемпион болбосун. Мейли ал баягы олимпиадада катышпай калат.
Бирок ал ушул спорт залда машыгып, ал жерден башка балдар менен сүйлөшүп, дос болуп, ынтымакта болуп, кийин ал дагы бир жакшы бир инсан чыгат деген ойдобуз да. Мына ушул негизинде биз айылдагы калып кеткен имараттарды кайра оңдоп, түзөп, аларды ошол жаштарга алып берип атабыз да. Биз ошол багытында биз айылдык балдарды, кыздарды колдогонго аракет жасап келе жатабыз.